بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жамаат, бүгүнкү бешим баяны «А'заму миназ-замби», күнөөдөн да чоң деген сөз. Билесиздерби, кээ бир кишилер, кээ бир адамдар мындан 15, 20, 30, 40 жыл мурдагы жасаган күнөөсүн бирөөгө айтуу менен аябай жеңилденип, ырахаттанат. Азыр заман башкада, биз ошондо ушундай кылчубуз деп, Аллахка жакпаган, коом жийиркенген жаман иштерин жанындагыларга айтуу менен маашырланып мактанат, ошон менен ырахаттанат, ошон менен жеңилденет. Сөз ошол жөнүндө болмокчу. «А'заму миназ-замби», күнөөдөн да чоң деген. قلة حيائك ممن على اليمين وعلى الشمال وأنت على الذنب أعظم من الذنب. Өзү адамда уят болбосо, айбандан айырмасы жок. Иттерди карагыла, бири бирине алмашып, сен алыңа келип жүрө берет. Уйларды карагыла, айдап бара жатсаң дагы, бири бирине секире берет. Короз менен тоокту карагыла, тек гана сенин алдыңа кууп келип, бүтүрө турган ишин бүтүрүшү мүмкүн. Анткени анда уят деген сыпат жок. Аллах Таала уялуу деген сыпатты ыйманга жан шерик кылып, кадимкидей чырмалыштырып, жынжырча кылып, ыймандууларга же болбосо ыйманга уялууну туташтырып койгон. Ыймандуунун уяты бар, ыймансыздын уяты жок. Уялуу деген кандай мыкты сыпат? Ал кимде болот? Ал ыймандууда болот, Кудайдан корккон инсанда болот. Карагыла. «Қилату хаяик мимман алал ямин ва алал шимал». Оң желкеңдеги жана сол желкеңдеги эки периштеден уялбай коюп күнөө кылууң ушул эки желкеңдеги периштеден уялбай күнөө кылууңдун өзү, уялбооңдун өзү кылып аткан күнөөңдөн да чоңураак деп атат. Уялбооңдун өзү эки желкеңдеги периштеден. Бунусу жазып атат, бунусу эсептеп атат, мунусу күтүп атат деп уялбай ошол күнөөнү жасооң, жасап аткан күнөөңдөн өзү уялбооң эң чоң күнөө. وضحكك في الذنب وأنت لا تدري ما الله صانع بك أعظم من الذنب. Бир учурда жасап койгон күнөөңдү бирөөгө айтып, ырахаттанып күлүүң ал жасаган күнөөңдө Аллах Таала сага эмнелерди даярдап жасап койгондугун билбей туруп күлүүң ушул ошондогу жасаган күнөөңдөн да чоңураак. Жана эле айткан сөз. Ой, биз мынантип иччүбүз, мынантип чекчүбүз, мынантип барчубуз, мынантип келчүбүз деп, азыркы муунга өзүнүн ошол учурда баатыр кылып көрсөтүп күлгөн кишинин ушул күлүшү ошондогу жасаган күнөөсүнөн да чоңураак экен. وفرحك بالذنب إذا ظفرت به أعظم من الذنب. Кээ бир кишилер бар, Кудай сактасын, бул эркек аялда да тең бар. Бир күнөө иш жасап алса, ушунчалык сүйүнүп, ушунчалык жеңилденет. Ошол күнөөнү жасагандан кийинки ырахаттанып кубанычың, ошол кубанычың жасаган күнөөңдөн да жогорураак күнөө. Кубанычың өзү чоң күнөө. Кудай сактасын. Бир күнөөнү жасай албай калдым да, ушул ишти, күнөөлүү бир жаман ишти жасай албай калдым да деп кайгырышың, кыжалат болушуң өзү ошол жасала турган күнөөдөн да чоңураак күнөө. Кээ биркилер зинага бара албай калса, кыжалат болот. Кээ биркилер арак иче албай калса, кээ биркилер арак ичип аткан компанияга кошула албай калса, кыжалат болот. Ушул кыжалат болуп, капа болуп кайгырышы ошол арак ичип аткан күнөөкөрлөрдүн күнөөсүнөн дагы чоңураак күнөө. Кээ биркилер сонун компанияга кошулдум деп арак ичип аткан компанияга кошулуп алышы, зинакорлордун жамаатына кошулуп алышына ушунчалык сүйүнөт. Анткени алар бардар инсандар, алар мансаптуу инсандар. Ошондой инсандардын тобуна кошулуп калышына сүйүнүшү ошол жаман иштерди жасагандан да чоңураак күнөө. Акыркысын угуп көрүңүзчү. وخوفك من الريح إذا حركت ستر بابك وأنت على الذنب ولا يضطرب فؤادك من نظر الله إليك أعظم من الذنب. وخوفك من الريح. Бир жерде жашынып күнөө иш жасап жатканыңда кокустан шамал келип бир нерсени тырыктатса, бирөө келип калган жокпу деп жасап аткан күнөөңдү бирөөдөн коркуп токтотуп коюшуң өзү, ушул коркушуң өзү, же болбосо тиги жылганын ичине баралычы деп жылганын ичине, коктунун ичине кирип күнөө жасашың, эч ким көрбөйт деп, караңгыраак жерде туруп жасайынчы деп далдоодо турушуң, ошол жерде туруп улам эл өткөн сайын жасап аткан күнөөңдөн коркуп адамдардан чочушуң өзү чоң күнөө. Кайсыл жерге барбасаң да Аллахтын көзөмөлдөп турушунан кабарсыз калгандыгың үчүн. Субханалла. Не деген заман болуп атат? Бирөө күнөө кылганына сүйүнөт, бирөө күнөө кыла албай калганына сүйүнөт. Бирөө күнөө кылып атканына сүйүнсө, бирөө күнөө кылып бүтүп, анан аны бирөөгө айтып маашырланып кубанат. Бирөө жанында эч ким жок болсо болду, бүттү, өзүм жалгыз экенмин дейт. Бирок Аллах Таала көзөмөлдөп турганынан бейкабар. Жана эки желкесиндеги периштеден уялбай күнөө жасайт. Айтор, ушулардын бүт бардыгы жасалган, жасалып бүткөн, жасала турган, жасалып аткан күнөөдөн да чоңураак күнөө экенин унутпасак болду. Аллах баарыбызга инсаф берсин. Амин. Аллахумма иннака афуун карим. Аллахумма иннака афуун карим. Тухиббул афва фа'фу анна. Я Рахим би рахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум.